Ал эмес, пайгамбарыбыз алейхиссалам: «Кимде ким кошунасына жакшылык кылбай турган болсо, ал адам бейишке киргенде махрум, кур жалак калат», — деп айткан. Кошунага жамандык кылган адам бейишке кире албай калат, бейиштен кур жалак калат деп кабар берет пайгамбарыбыз. А биз бир айлык шайлоо деп бири бирибиз менен бирибиз урушуп, жаңжалдашабыз. Тууганым, ол адамды парламентке киргизиш үчүн сен бейиштен кур жалак калып атасың да. Эмнеге антебиз биз? Кошуна менен кошуна, көчө менен көчө, дос менен дос, классташ менен классташ урушуп кеткени кимге кереги бар? Жөн гана талапкериңи айт, ошого үндө, ошону макта, бирөөнү жамандаба. Эмнеге бирөөнү гыйбат кылышың керек, жамандашың керек? Шайлоо деп туруп сөзсүз бирөөнү жамандаш керекпи? Жок, өзүң айт, иш кылганың айт. Элдин баардыгы сени билип турат. Кыргызстанда деги эле Кытайдан бирөө келип депутат койгон жери жок. Ким эмне иш кылганын баардыгыбыз билебиз. Ким жеп жутар экендигин, ким ууру экендигин, ким жакшы экендигин, ким ыймандуу экендигин ушу беш салаадай билип турабыз, беш салаадай билип турабыз. Имам Мухаммад бин Исмаил ал Бухари рахимахуллах, ошонун бир сөзү бар, айтат: «Мен, — дейт, — сахабаларды, табииндерди, хадистерди риваят кылган адамдарды өзүмүн айылымдагы адамдарды кандай билсем, ошондой билет элем», — дейт. Мисалы үчүн, мен кичине кезимде билет элем: мыногу сары ток Абсамат аканын тоогу, бул бияка туйт, мына Сабижамал эженин тоогу, бул Байыш акалардын ую деп айылдын баарын билет болчумун. Жаш убагымда баарын билет элем. Бухари ошондой. Ошол сыяктуу биз дагы койгон талапкерлердин баардыгын билебиз. Муну акмак, муну адам, муну соо, муну жинди. Бетин жылтырап жууп бүгүн эле чыгып калса эмес да, атасы ким экенин билебиз, чоң атасы ким экенин билебиз, эмне кызмат кылганын билебиз, каяктан келип калганын билебиз. Бүгүн чыгып алдап алдап өзүн мактап атса эле, ким экенин билбей калбайбыз да. Биз алданып, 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 мактоосуна ишенип, ишенип отуруп, жакшысын шайлабай, жамандарын шайлап отуруп, анан арызданабыз. Эгерде биз туурасын шайлабасак, жамандарын шайлай берсек, эртең баргандан кийин «бул иштебейт» деп айтканыбыз бекер бир тыйын болот. Иштей турганын бүгүн тандаш керек. Эгерде жаман адамдын тыйынына кызыгып, башкасына кызыгып шайлап ала турган болсоң, анда ошону кыла турган күнөөсүнө сен шерик болосуң. Мына азыркы иштеп аткан парламентте кээ бир адамдар гейлерге добуш беришти. Ошолорду шайлагандар кыяматта жооп берет. Ошол гейлер кире берсин, мейли, менин балам эркек эрге тие берсин, кызым эрге тие берсин кызга дегенге жооп берет ошолор арам иштерге. Демек, бүгүн биз соо болуш керек, ойлонушубуз керек, ушуга жооп беришибиз керек. Аманат шайлоого барган, барып татыктууга добуш берген дагы аманат. Эптеп парламентке киргизем деп өзүң бейишиңен куржалап калбагының. Мына, فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. Имам Муслим риваят кылган хадисте: «Кимде ким, — дейт, — өзүнүн жамандыгын кошуналарынан тыя албай, кошуналарга жамандык кыла берген болсо, бул адам бейишке кирбейт», — дейт.